Россияга чыкканда, тияк бияка чыкканда сурашат да бир туугандар, кайсыл жерде төрөлгөнсүң десе, мен сыймыктанып айтам да, мен Кыргызстанда төрөлгөм дейм да. Кыргызстандын Ош облусу, Араван районунда төрөлгөм дейм да. Бизде ушундай сонун, кереметтүү тоолор, кереметтүү токойлор бар дейм да, сыймыктанып айтам да. Это карасаңар, Алла Таала ушундай кереметтүү жерлерди жаратканына шүгүр айтайлы. А карасаңар, Араван районубуз, карасаңар, ошол Араван району ушул жерден башталат. Араван районунун башталышы ушул жерден башталат. Карасаңар, өтө кереметтүү жер. Мына. Машалла, туубуз, карагыла, тууду желбирей берсин туубуз. Мына менин айылым, машалла. Ушундай кереметтүү жерде жаралып, ушул жерлерде ушун чоңоюп, ушул жерлерде жүргөнүбүзгө Кудайга шүгүр айтам да. Карасаңар, мына соседний айыл Ачы айылы, аркы биздин айыл Кара Жантак айылы. Өтө кереметтүү жерлерде чоңойгонбуз, карасаңар, бир туугандар. Анан комментарияга сиз өзүңүз каякта төрөлгөнсүз, Кыргызстандын кайсы районунда, Кыргызстандын кайсы району ушундай кереметтүү тоолор менен, кереметтүү токойлор менен, туризмди биз деле күчөйтөлү. Карасаңар, өтө сонун жерлер, машалла. Комментарияга өзүңүз төрөлгөн жерди жазып, обязательно бир жерден лайкты басып койсоңор, биз абдан кубанычтабыз. Ассалам алейкум.